Илгери илгери бир заманда 100 токой болуп, булак ташып, өзөн болгон долгоодо, улуу дайранын боюнда бир улуу эл турат. Ал дайраны Эне Сай дешчү экен. Адам уулун туумак кыйын, өстүрмөк кыйын, ай өлтүрмөк көз ачып жумганча. Жанаштагы кымыз бөксөргөнчө бир эл кыйрап жатып калды. Кийин булардын куңгубары калбасын, элдин аты өчүп, дайыны жер менен жексен болсун деп, өчөшкөн жок, кара дебей, жаш дебей, тыптый болуп калды. Улуу журтта катуудан кулга, жумшактан кулга жок. Уулум жаман ишке пейил бузбайт, ак сүтүм адилетке үйрөтөр, энелик мээримим ага ак пейил берер деп, мүйүздөн бешиктин мүйүзүнө илип алып, ашуу ашып, суу кечип, кыйырсыз мелмел жер кесип, баланы көктөй тунук, күндөй жылуу, көлү бар, башына булут түнөгөн, жер токойлуу, адалдык ээлеп, арамдыкты жолотпогон жерге эртерээк жеткизсем. Ал Ысык көл деген.